Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай төрт этаждуу общежитиядан сатыла турган бир комнаталуу квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Бул Черемушкадагы Урицкая көчөсү. Нары жака жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Бул жакта мына Бимар деген маркетке ориентирди аласыздар. Ошонун эле тушунда мына төрт этаж общежитие, Урицкая 4. Сатылуучу бир бөлмөлүү квартирабыз экинчи этажда. Достор, келип калдым квартирага. Экинчи этажга чыксаңыздар, мына темир эшик, ачып кирип келе бересиздер. Бир бөлмөлүү ушул квартира сатыкка чыгып аткан кези. Бул жери прихожка болот. Кийимдерди илип, бут кийимдерди коюп, жеңил желпи. Могул дагы бурон эшикти ачып кирип келе бересиздер бул жака. Эки эшик болуп атат да ошондочу. Санузел, кухня, спальный. Спальныйдан баштайлы, жүрүңүздөр. А жок, бул жакты кухня кылыңыздар, наоборот. Узкий экен. Айнектерин ачып койдук азыр. Айнектерди ачың, ака, дедим. Чаңып кетиптир ичи. Жол тарапты карайт, ремонттору жакшы. Эми бул жерде азыр этажы эки болуп атат. Этажы дагы өтө роль ойнойт, туугандар. Өтө бир роль ойнойт да. Жакшы. Мына караңыздарчы. Бул жакта ошо спальня кыла бериңиздер, мындай чоң экен да. Чоң болгон жакшы да спальныйды. Бут сутту кеңири сунуп жатат. Эми кызык жери бул жакта санузели. Мына унитаз жаңы, ваннасы жаңы экен. Тыпыйып мындай компактный, сонун экен ваннасы. Жакшы. Бул как раковина, как ванна, два в одном. Аристон бүт баардыгы жайгаштырылган. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, мындай айтыңыздарчы, мынаны айтпай калдың, айтып койчу деп. Болду окшойт, баарын айттым. А баасына келе турган болсок, келишим баада экен. Ээсинин номерин экранга жазып коем. Өзүнө чалсаңыздар же WhatsApp'тан жазсаңыздар, баасын өзү сиздерге айтат. Аракетти кылыңыздар. Бир бөлмөлүү квартира и квадратурасы 30. 30, туугандар. Техпаспорт бар. Сразу мына шаардагы госрегистрден өткөрүп берет. Күн тиет. Күн тиеби, кандай болот деп сурайсыздар го, күн тиет, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Аракетти кылыңыздар.